Asker adamının özgöçülüğü mekenimdi korgoyum deyip ant berebiz. Gerek bolsa ömürümdü ayoog ant berem deyip ошондой бир бизди ошого кол коебуз му мекен үчүн биз кол койгонбуз ант бергенбиз. Кайсы жерден кандай болуп кетебиз бул деген Алла Тааланын бири билет. Бирок эркек адам, эркек адам, эркек жоокери, мамлекеттин жоокери. Бул деген кайсы жерде кантип өлөм деген маселе турбаш керек. Мен өзүмдүн милдетимди аткарам деген ошого болуш керек. Ошо антыбызга туруп беришибиз керек. Ошондуктан азыркы жаш жоокерлерибиз, жаңы келип аткан командирлерибиз ошонун баарын ошону биле жүрүш керек, ошону баалай жүрүшүбүз керек. Дүйнө жүзүндө канча жерге командировкага барып, ошонун баарын көрүп келип, просто могу жерге бизге Кудай Таалам ушундай бир жер берип койгондо эмне деген керемет жер, эмне деген, ушуну сакташыбыз керек. Артыбызда балдарыбыз турат, неберелерибиз турат. Ошолорго биз мындай татыктуу өткөзүп беришибиз керек да. Бирок могу 16-17 сентябрь мен көз карашымды 180% өзгөрттү, градуска өзгөрттү да. Эмне үчүн дегенде баягы ошол жердеги бир кичинекей баягы аты жок дөңдү кайтарып отурган ошол жерде ок дарысы түгөнгөнгө чейин атышып отуруп ушул жерден кеткен жоокерлерге просто таазим айтам. Татыктуу куралыбыз эң кымбат нерсебиз. Биздин элибиздин дагы ошо жоокерибиздин ичиндеги духу бар экенин ошондо дагы жөн көрдүм. Далилдеди ошол жигиттер. Өзүн өзү жардырган капитан Элеман мен военный институттун башчысы болуп турганда мени курсантым болчу. Ошону укканда мен түчтө жаш кеттим. Бирок, калдырбашыбыз керек. Бул деген жашоо, бул деген турмуш. Аскерде, особенно ушундай кырдаалда көп иштер болуп кетет. Ошого биз даяр болушубуз керек. Эртең согуш болот деген бул сөз эмес. Мындай чоң маселелер турганда чечилбей турган маселе тургандай азыркы күндө анда бул кырдаал болуп кетиши чоң эме да. Сактыкта кордук жок деген ошо эң туура иш. Бул жагына биздин президентибиз куралдуу күчтөрдүн баш колбашчысы өтө көп эме берет да, маани берет ушуга. Мен канчалык